Эми мен азыр баягы жөнөкөй элдин бирден бир көйгөй болуп аткан чыныгы мына депутаттар көтөрүп ошолордун аркасында өчө турган маселени айтайын деп атам. Маселе туугандар баягы Армения менен Абхазия номерлуу унаалар жөнүндө болмокчу. Мен буга чейин дагы видеолорду тартып постторду чыгарганымда кээ бирки баягы түшүнбөгөн адамдар болду. Силер билип эле алгансыңар, анан тигиндей эми туугандар, эч ким эч качан бир жаман нерсеге ойлонуп бир мүлк албайт. Бул айласыздан алат. Анан кандай болгон учурда дагы боло бериш болду, боёсу канды дегендей мамлекеттин ичине кирип калды. Ал таможнядан өттү, бияка кирди. Кандай болуп кирди, эмне болуп кирди? Иши кылып биздин өлкөгө кирди бул унаалар. Эми мындан ары кирбесин деп туруп, бул жагын мыйзамдаштырып берели деп бийликтегилер дагы аракет кылып, ошо жакшы бир жумуштарды баштап койду, башын баштап коюшту. Анан бирок баягы мыйзамдаштырылсын деген менен кандай жол менен мыйзамдаштырылат? Баягы эле каражат маселеси, мисалы 100 000 сом деген бул жөнөкөй такси кызматында иштеп жүргөн, ошол менен үй бүлөсүн, бала чакасын багып аткан адамга бул өтө эле оор маселе. Бул бир. Экинчиден баягы 10-регион деген бул Армян, Абхаз номерлуу унааларды алгандар, эми силер мындай өгөй боласыңар бизге дегендей кылып мындай бөлүп атат да. Жеке менин оюмда. Анан экинчиси, ал менен такси кыла албайсың, же болбосо сата албайсың. Ошону алдың, ошол сен менен чогуу кетет ошол унаа деген мыйзам. Бул менин жеке оюмда, сиздер кандай ойлойсуздар билбейм, бул менин жеке оюмда туура эмес деп ойлойм. Ошолорду 10-регион кылбай эле ушунча кирди, ушунча кылды маселени чечип берип коелу. Бул колдон колго өтүп кеткен унаалар да бир эле баягы сырттан ташып алып келип өзү минип жүргөн эч ким жок. Бардыгы алып келген дагы сатып пайдасын көрүп кеткен. Эми ошол 10-регион кылбай эле Оштукун Ошко, Чүйдүкүн Чүйгө, Көлдүкүн Көлгө кылып туруп эле Кыргызстандын региондору менен берип, ошол эле учурда сатканга дагы, сатып алганга дагы мүмкүнчүлүк шарты түзүп беришсе жакшы болмок. Бул жарандарыбызга мындай кам көрүү. Ушуну депутаттар аркасынан түшүп, трибунадан күндө көтөрүп, мындай жолдорун издеп таап, мындай элге, ошол карапайым элге жардам бериши керек деп ойлойм. Жогорку кеңештен көтөрүлүп атат. Баягы эле буга чейин деле ошол жогорку кеңеште сүйлөп жүргөн 5-6 эле депутатыбыз болгон. Азыр деле ошол баягы эле Марлен Маматалиев, Жанар Акаевдер эле калды. Элдин үнүн ошол жерде тынбай көтөрүп жүргөн Айбек Осмонов деген депутатыбыз бар эле. Тилекке каршы мандатын тапшырып кетти. Андан кийин ушул азыр Марлен Маматалиев менен Жанар Акаев ошол элдин көйгөйүн угуп, ошолорго пайдагер болбой чыгып сүйлөп мындай көтөргөнү аракет кылып жатат. Эми ошол депутаттарга, башка депутаттарга эми кайрыла албайбыз. Аларга уже бар бир олорго пайдагер алар. Ошондуктан урматтуу Жанар мырза, урматтуу Марлен мырза, ушул айдоочулардын дагы да болсо көйгөйлөрүн угуп, дагы да болсо баягы чечүү жолдорун караштырып, 100 000 сомду азайттырабы, же балким келишим түзүп мындай бөлүп төлөгөнгө мүмкүнчүлүктөр, шарттар болобу? Ушул. Анан экинчи маселе баягы 10-регионду жок кылып, элге сатууга мындай немелердин муктаждыктарын чечип, мындай өгөй балага окшотпой, общий эле чечип берсе жакшы болмок. Азыр эми айдоочулар бирин экин чыгып, мындай чогулуштарды өткөрүп, мындай кыла алганы менен, мындай катуу үнүн чыгарып айта албаганы менен, бирок интернеттерде, WhatsApp'тарында наразычылык өтө эле мындай көп десек болот туугандар. Ушул депутаттардан кайрылабыз. Мына ушундай болгон элдин үнүн жогорку кеңештен көтөрүп, элдин үнүн ушул жогорку бийликтерге жеткирип, көпүрө болуп, ушул маселени чечип, элге жардам кылып койсоңуздар деген өтүнүчтөмүн.